Көрүүчүлөрү, биз бүгүн Өзгөн мал базарындагы эне бала уйлардын бааларын билип бермекчибиз. Алды сатты баалары кандай болуп атканын, катачылыктарыңызды алдын ала кечирим сурайбыз, туура түшүнүңүздөр үмүттөмүн. Анда эмесе баштайлы. Бул уй эгиз баласы бар экен, бир эркек, бир ургачы, 65 000 сом, төртүнчү баласы. Мына, сүтүн көргөнүңүздөй жакшы, 10 литрге чейин сүтү бар деди. 65 000 сом, эгиз балдары менен, төртүнчү баласы. Бул уйдун баласы эркек, 55 000 сом, кеми бар атат. Сүтү деле көргөнүңүздөй жакшы, төртүнчү баласы дейт. Туугандар, бул уй 80 000 сом дейт, Жалал Абадтан келиптир. Торпогу ургачы, торпогу семиз экен, көргөнүңүздөй. Сүтү 10 литрден көп, өзүңүздөр билесиздер көрүп эле. Үчүнчү баласы экен. Бул уйду 80 000 сом дейт, туугандар, торпогу ургачы. Бунун деле торпогу ургачы экен. Үчүнчү баласы, 55 000 сом дейт. Биз айланып тегерегин көрсөтөбүз азыр. Уйду көргөнүңүздөй жакшы. Мына торпогу. Бул 70 000 сом дейт, бул уйду 10 литр сүтү бар деди. Торпогу эркек, экинчи баласы. Уй чоң уй. Сал. Породасы. Туугандар, бул жакта гигант уй бар деп атат. Бул уйлардан кыйла эле чоң, азыр ошол малдарды тартып көрсөтө кетебиз. Биздин каналдан алыстабаңыздар. Туугандар, бул уйдун 80 000 сом дейт, торпогу ургачы, үчүнчү баласы. Сүтү 10 литр сүтү бар дейт. Уйду көрүп атасыздар, чоң уй, семиз. Сүтү дагы жакшы, торпогу дагы жакшы экен, жаңы эле туулган. Бул уйдун баласы үчүнчү баласы экен, 75 000 сом дейт, 10 литр ашыгыраак сүтү бар бул уйдун. Чоң уй экен, көрүп турасыздар. Сүтү дагы жакшы, үчүнчү баласы, ургачы торпогу. Туугандар, бүгүн Өзгөн мал базарына жаман чоң уй чыкты. Мына, оозунун бою 183 экен, мына көрүп турасыздар. Мына чындыгында чоң мал, 120 000 сом дейт. Кое берейин. Мына арттан караганда бул ооз 183 чыгам деди. Бул мал 170тен тегерегине чыгып калат экен. Мына жалгыз бой, баласы жок, төрт тууган экен. 120 000 сом дейт. Мына адамдар жанында кичине эле болуп калды. Башка малга салыштырмалуу көрсөм, мына көрүп турасыздар чоңдугуну. Азыр ушул аваздын номерин алып коем. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Ооба, телефон номериңизди айтып коюңуз. 73 менен. 73 менен. 16. 16. 40. 40. 19. 19. 16 40 19 76 менен, э? 73 кылдымбы? 73 менен. 73 менен. Мына, туугандар, мал действительно чоң болгонуна байланыштуу адамдар жанына келип сүрөткө түшүп кетип атышат. Мындай мал аз эле чыгат бизге. Бул уйду баштадык. 80 000 сом дейт. Торпогу эркек, 10 литрге чейин сүтү бар. Өзүңүздөр көргөндөй эле көрсөтө кетейин дагы. Мына. 80 000 сом дейт. Туугандар, бул ошондо кандай болуп калат? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы экен. Торпок ургачы, 58 000 бер деди, бербей атат. Мал жакшы мал, сүтү деле жакшы экен, өздөрү көргөндөй. 58 000 сурап атат, бербей атат. Туугандар, дагы бир чоң уй чыкты, бирок андан сал кичинерээк. Торпок эркек экен, бешинчи баласы. 15 литрге чейин сүтү бар деди. 10 литрден көп чыгат экен жайында көп чыкканда. Мал чоң, көрүп турасыздар, бою узун. О, ар жакта турган уйду көрүп атасыздар, кичинелигин мунун алдында. Чоң мал. Бул уйдун 70 000 сомдон, тортпок эркек, экинчи баласы экен, сүтү жакшы, аябай андай эле. Торпогу сонун экен, торпогу мага жакты. Сүттүү уйлардын торпогу жакшы болот дейт. 70 000 сом кеми бар дейт. Бул малдын баласы экинчи баласы экен, торпогу ургачы, 55 000 кеми бар дейт, 7 литр сүтү бар. Мына, көргөнүңүздөй, мал жакшы, экинчи баласы, жаш уй, 55 000. Бул уйдун баласы дагы эркек экен, экинчи баласы, 7 литрдей сүтү бар, 50 000 сом дейт. Чарып ойдоп алып туруп, мисалы, азыр мен сен чарба десем. 50 000 сом кеми бар дейт, торпогу сонун, көргөнүңүздөй, жаш мал экен. Бул уйду овоз 70 000 сом дейт, торпогу эркек экен, торпогу сонун, көрүп турганыңыздай, семиз экен, сүткө тойгон, 10го чейин сүтү бар. Бул уйду 60 000 сом дейт, торпогу эркек, экинчи баласы, 7 литр, 8 литр сүтү бар, торпогу сонун, көргөнүңүздөй, жүдөгөн эмес, сүтү жакшы. Бул уйду көрүп турасыңар, торпогу эркек экен, 65 000 кеми бар дейт, бешинчи баласы. Туугандар, бизде еще моундай уй келиптир, торпогу эркек экен, 50 000 сом кеми бар дейт. Бул уй Эстониядан келген дейт, башкача уй, өзүңүздөр көргөндөй эле, торпогу да сонун экен. Бул уйда 65 000 сом кеми бар дейт, бешинчи баласы, торпогу эркек экен. Торпогу жакшы экен, уйдун сүтү дагы 10 литрге чейин сүтү бар, 65 000 сом кеми бар дейт. Туугандар, бул уйдун аркы торпогу менен 56 000ге сатылды. Бул информация жок бизде, кандай мал экенин деген, артынан эле көрсөтүп коебуз. Бул уйду 65 000 сом дейт, торпогу эркек экен, экинчи баласы, 7 литр, 8 литр сүтү бар уйдун. 53 000ден кеми бар дейт, биринчи балдары экен, торпоктору эркек, 7-8 литр сүтү бар, экөөнү тең. Мына, биринчи балдары, уйдары жаш уйлар, торпоктору эркек экен, торпоктор көргөнүңүздөй жакшы экен, сүттүү малдардын торпоктору жакшы болот. Сонун малдар экен, мага жакты, жаш уйлар. Бул үч уй тең биринчи баласы экен, туушу, үчөөнүн тең торпогу ургач экен. Бул эртерээк туут койгондой эди, аркалары өзүнүн убагында. Экөөнүн, аркы экөөнү 50 000 дедим, буну 40 000 сом. Үчөөнүн тең торпогу ургачы, 5-6 литрден сүттөрү бар азырынча. Мына, ортодогу малдын сүтү көп экен. 7 литр или 8 литр сүтү бар.